Ассаламу алейкум, баарыңыздарга кутман күн. Буюрса бүгүнкү сменаны кайра эле минустан баштайбыз. 2800 рубль минус туугандар. Саат 1-ден 20 өттү. Буюрса биринчи заказды алдык. Кайра эле ошол эле мой райондо канча саатта бул минусту жапса болот деген тематика менен сиздер менен бүгүн жумушту кылабыз. Анда эмесе биринчи заказ кетти. Опять же, кайра заказдар тартмай кылбайбыз. Себеби мой райондо уже түшүндүк то, что заказдар цепочка своя өткөн, аны уже билдик, аны уже түшүндүк. Ошол үчүн мен ойлоймун, аягында итокко келгенде чыгарабыз. Жана кандайдыр бир кызыктуу моменттер болгон болсо, конечно же, ошолор менен бөлүшүп, опять же диспетчерге чалып туруп, поддержканын кичине болсо дагы мазгисин чагабыз. 1.67 менен берген заказды алдык. Поехали. Мондай стафорлордон силер жинеңер кетеби? 100 секунд. Жок, 120 секунд, короче. Күтүп туруп бересиң, Бирок жана заказ жок кезде жакшы да. Жетишип каласың. Алганы, картаны карап, каяка барат экенмин деген нерселерди көрүп коюп нормально. Бүтүп келди туугандар. Анан ар дайым бир чайханага барып чай жеп болчу сол шармалда. Азыр эми уже курсак ачкан кезде чайхананы карап туруп ичкен убакыт бар. Ошол үчүн достор, сиздерге жакшы бир чайхананы рекомендациялап кетип болчумун. Ал чайхана ар бир метродо бар. Жана достор, сиздерге лайкташтырылган сонун тамактар, бизнес ланчтар ыңгайлуу баада, силерге жага турган салаттар, тамак аштар, суусундуктар полностью бар чайхананы рекомендация берет болчумун туугандар. Ушундай чайхананын аты каерден тапсам болот деген суроого туугандар, мынакей бияка номерди калтырып коем. Ушул чайханага кайрылып туруп, заказ кылып туруп, предзаказ кылып туруп, өзүңөрдүн каалаган тамагыңарды барып дамдатып кетсеңиздер болот деген рекламаны кааласаңыздар туугандар, урматтуу чайхананын ээлери, кайрылыңыздар. Сиздерге сонун реклама кылып, жакшынакай качественный жана сөздөрдү даярдап туруп, сиздер үчүн сонун реклама кылып беребиз. Точнее, беребиз дейм, өзүмдүн чоң командам бар дейчи. Но ничего, тоже придет время, чоң командага да убак келет туугандар. Ошол үчүн достор, кимдеги азыркы убакытта баштап туруп бизге реклама берген болсо, ошол инсандар менен кийин уже канал охват алып, жакшы аудитория чогулткандан кийин сиздер менен чогуу биргеликте без коэффициент зеленый наценка менен эле болгон рекламанын акчасына алып туруп сиздер менен иш кылабыз туугандар. Ошол үчүн достор, кимдеги ишенип туруп бизге поддержкага материал берген болсо, албетте сиздердин рекламаңыздарды сонун кылып туруп чыгарып туруп ушул каналга жакшы видео кылып туруп чыгарып беребиз туугандар. Ошол үчүн поверьте мне на слово, и будет, я надеюсь, все будет, но не сразу. Ошол үчүн достор, гаилер турат коет, блин. Азыр пропущенный болуп калды, прямой вызов менен чалды, через Яндекс Мессен аны чалсам, я передумал отменить деп турам, кайра я на остановке деп калды да. Странное. Здравствуйте. Я просто не была уверена, что правильно точку поставила. А я подумал, что вы собирались отменить заказ вообще. Нет. Просто у меня такое бывает, что я как-то не пойму, где я нахожусь. Локация, может быть? Да. А вы через приложение звонили? Просто как-то... Да, через приложение. Ну да, тут можно... Прямой номер что-то в этот. Я обратно вам позвонил, получается. Обычно автотечка отвечает то, что... Да. Там соединение с пассажиром или еще что-то. А так прямо гудки пошли, вы сразу трубку взяли. Я что-то подумал, что это вообще звонок не по заказу, А вообще какой-то, да? Да, откуда типа кто? Я вашего номера не знаю, поэтому только через приложение. Спасибо большое. Где-то здесь, получается? Или... Да, сейчас найду. Да, вокруг сейчас обойду. Спасибо большое. Да, всего доброго, хорошего дня. Ошентип 6-дан 50 өттү, ортодо 1 саат пауза болду. Ошондо так, 1ден, ну, грубо говоря, 4 саат. 4 саатта жанагы минус жабылды и плюс 1000 сомдой иштелди. Ушунду күтүп турганда ушундай красный болуп калды да.
ошондой эми чөнтөккө иштеп 9га чейин примерно около того болот экен да. 3-4 саат 1:30 чыкканбыз. Кечки саат 9га чейин ошондо минус менен кошуп эсептегенде где-то 7000 тегерек экен да, получается. Нормально. Жаман эмес, жакшы. Ошол үчүн эртең менен бонустар плюс жанагындай минималкалар по городу эсептегенде и плюс по району иштеп көргөндө вроде как бир деле болуп калат экен да. Ошол үчүн я думаю, вроде как нормально. По поводу рекламы, по поводу разных тем обращайтесь, достор. Полностью жакшы бюджетный кылып туруп рекламаларды тартып беребиз. Тартып берем, точнее, эмнеге эле мындай тартып беребиз, мындай кылабыз деп сүйлөп атам эми. Один поле воин тоже. Ошол үчүн достор, баарыңыздарга рахмат. Көрүп, анча-мынча көрүп туруп, анча-мынча лайк баспаган үчүн да чоң рахмат. Буйруса охват аудитории. В общем, трендке, конечно, чыгыш кыйын, но давайте смотреть здравым смыслом, да, на вещи. Мечтать, но тоже не перемечтать дегендейчи. А так, охват аудитория болуп уже подпискалар чогулганда, туугандар, кимде ким азыр материал берген болсо, ошол инсандар менен ошол күнгө чейин дос болобуз.